Тирүү малды экспорттоого коюлган чектөө эттин баасын арзандата алган жок. Учурда Ош шаарында 1 килограмм эттин баасы 450 сомго баалануда, албетте такыр эле арзандаган жок деп айтууга болбойт, бир жуманын ичинде 10 сомго арзандаган. Бирок ошол эле учурда фермерлер базардагы малдын баасы 3000 сомдон 5000 сомго чейин төмөндөгөндүгүн айтышууда. Тирүү малды экспорттоого чектөө киргизилгенден кийинки бир жума аралыгындагы мал базардагы баалардын айырмасы. Негизинен бардык областтарда арзандоо болгон, бирок баалар ар кайсы аймактарда ар башка көрсөткүчтө. Жалпылап эсептегенде кой 3000 сомго чейин, бодомал жана жылкы 5000 сомдон 10000 сомго чейин төмөн баада сатыла баштады. Алгач Казакстан тирүү малды экспорттоого чектөө киргизген. Мындан улам Өзбекстан мал жандыктарды жалангана Кыргызстандан ташый баштайт. Абал өлкө базарларында эттин баасын кескин кымбаттатып жиберген. Бааны кармап калуу максатта кыргыз өкмөтү да малды экспорттоого тыюу салды. Мындай чектөө башталганына 10 күн өтпөй, Жалал-Абад облусундагы такталбаган чек ара аймактарында 4 жерден мыйзамсыз контрабанда жолу менен тирүү малдар Өзбекстанга ташылып баратканы ачыкталган. Чек ара посту, пункту жок, такталбаган жайлардан мал жандыктары өтүсү байкалып жатат. Азыркы күндө биздин ыкчам бажы менен түштүк батыш бажысынан биригип оперативдүү топ түзүлүп, натыйжасын жакын күндөрү көрөбүз. Азыр штаб иш жүрүп атат. Айыл чарба министри Тилек Токтогазиев Өзбекстанга мыйзамдуу сатылган мал жандыкка караганда контрабанда менен сатылган учур 10 эсе көп экенин айтып, чектөө мыйзамсыз сатууга бөгөт коёрун билдирген. Базардагы касапчылардын пикирине таянсак, азырынча чектөөдөн майнап чыга элек. Мен азыр айтып атам, мен бир жумалык эле ноокаттан 100 миң алган бука ошол 231 кило чыкты. Ошол мага 432 сомдон түштү ошол бука. Анан кандай биз 420-дан сатабыз? Болсом ошол мериядан барып бизге алып берсин. Арзан кылып. Биз отурал төрүдөн сатайлы. Анткен менен орто жолдо фермерлер запкы тартып жатканын айтып чыгышууда. Ушул күнгө чейин фермерлерге айыл чарба министрлигинен жарытаарлык колдоо болбогондугун жүйө келтиришет. Фермер Зейнеп Базарбаева 25 жылдан бери мал чарбачылыгы менен алектенет. Бул аралыкта асыл тукум жылкы чарбасын Евразестин талаптарына жооп берген мал союлуучу жайды түптөгөн. Мында 40 адам жумуш менен камсыз болгон. Мына ушул асыл тукумдуу жылкы чарбасын өнүктүрүү үчүн бир канча жылдардан бери жергиликтүү бийликке жер маселеси менен кайрылып колдоо таппай келет. Же өкмөттүн фондусунда же жерден бизге окшогон мынандай чоң асыл тукум чарбаларга бериш керекпи? Ошол жактарын каралса, ошол жактарынан абдан кыйналдык. Мен эле эмес, бүтүн Кыргызстандын фермерлеринин көйгөйү ушул. Ушу жер жетпейт. Ал эми жер кимдерде бар? Эшигинде бир мал бакпагандарда 20-30 гектарден жери бар. Кыргызстанда фермерчилик жолго коюлган деп айтууга болбойт. Тери жана жүндү кайра иштетүүчү заводдор алиге чейин жок. Эгерде ушул тармактарга көңүл бурулганда кокустан киргизилген экспортту чектөө фермерлерге анчейин соққу болчу эмес. Ошондой эле кышка камдалган тоют баасынын кымбаттыгы да эске алынышы керек дешет. Эттин баасын резко түшүрбөш керек. Ушул бойдон алып барып туруп, базарда арзандатып барып туруп, жаңы жылдан кийин тоюттарды башка ушу мал жандыкка керектүү нерселерди арзандатып барып туруп, анан кийин ушул жолго түшүшүбүз керек да. Фермерлер тирүү малды экспорттоого чектөө киргизүүгө каршы эмес, болгону айыл чарба министрлиги жогоруда айтылган көйгөйлөрдү жоюу үстүндө иштесе деген ниетин айтышты. Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү бүгүн фермерлердин көйгөйлөрүн укту. Эми атайын план иштелип чыгып өкмөткө сунушталмакчы. Обл администрацияда мен ойлоп атам, бир сөзсүз бир топ түзүлөт. Адистерден айыл чарбасын, мал чарбасын жакшы билген кишилерден топ түзүлүп, бир 3 ай убакыт кетер деп атам, 3 айдын ичинде Облас боюнча бул программа түзүп чыгышыбыз керек. Эскерте кетсек, убактылуу тыюу салуу тирүү малга эле тиешелүү эмес. Буудай, арпа, жүгөрү, күрүч, кум шекер өңдүү бир катар товарларга чектөө киргизилди. Быйылкы жылдын акыркы 8 айында 5262 бодомал Кыргызстандан тышка сатылган. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 35 эсе көп болгон. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.